Жыпаргүл Бердалиева инисей Урматбек Бердалиевтин бошотулушун күтүп жатканына бүгүн 17 күн болду. Бул убакыттын ичинде Урматбек үй бүлөсү менен бир дагы жолу байланышка чыккан эмес. Уңгар тоодогу Гербен станциясында электрик болуп иштеген 1972 жылкы Урматбекти үйүндө 5 баласы, жубайы жана бир туугандары күтүүдө. Апасы жашы улгайып калгандыктан уулунун кошуна мамлекетте кармалып жатканын уккан эмес. Эмне деп бизге бир кабарын айта элек да? Эми азыр биздин баарыбыз бири бирибизден скрывать этпей чогуу жүрдүк эле. Азыр апаман чынында эле жашырып атабыз. 84 жашта апам бар да, ага телевизор көргөзгөндөн да коркуп атабыз да өзүбүз. Анан билбейм эми муну праздниктерден кийин деп атышат. Азыр баардыгыбыздын нервибиз бири бирибизге эметпей калдык да. Эми мындай чынында адамдай карагандачы, бир күн жок болгондо канча болобуз? Азыр 15 күн 17 күн 18 күнгө кетип атат. Айрым такталбаган маалыматтарга караганда кошуна мамлекетте 3 гана жарын кармалып жатканын Өзбекстан тарап билдириптир. Бирок бул маалыматты мамлекеттик чек ара кызматы толугу менен четке какты. Белгилүү болгондой, эки тараптуу сүйлөшүүлөрдө кошуна мамлекеттин өкүлдөрү 4 жаран тууралуу расмий билдириптир. Ага кошумча Аксы районунун тургундары Өзбекстандын тартип сакчылары Уңгар тоону тикен зым менен тосуп жатканын билдиришкен. Бирок бул чындыкка дал келбейт дешет мамлекеттик чек ара кызматынын өкүлдөрү. Все работы по инженерному оборудованию государства границы, линии государственной границы. Мамлекеттик чек аранын такталбаган аймагында инженердик курулуш иштери эки тарап менен алдын ала сүйлөшүүлөр аркылуу жүргүзүлөт. Андай болбогон учурда кандай гана курулуш болбосун тезинен токтотулат. Муну мен 100% ишеним менен айта алам. Учурда ал такталбаган тилкеде тосмолорду орнотуу иштери жүргүзүлгөн жок. Ошондой эле Өзбекстанда биздин 4 жаран кармалууда. Алардын санын өзбек тарап дайым тастыктап келе жатат. Маалымат тастыкталганы менен кыргыз жарандарын мекенине кайтаруу боюнча сүйлөшүүлөрдөн азырынча майнап чыкпай жатат. Ошол эле убакта тиг учак менен жеткирилген өзбек тартип сакчылары да такталбаган аймактан чыгып кете элек. Алардын саны башында 7 адам болсо, кийин 20га жеткени белгилүү болгон. Бирок ал ортодо Өзбекстандын президентинин дүйнөдөн өтүп кеткени дагы абалды бир аз татаалдаштырды. Коңшу өлкөнүн өкмөт башчысы Шавкат Мирзиёев көңүл айтууга барган Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуп, чек ара маселесинде Ташкент конструктивдүү сүйлөшүүлөргө даяр экенин билдирди. Мындан улам бул маселе жакын арада дипломатиялык жол менен чечилип калат деген үмүт чоң. Эгер эки тарап бир пикирге келе албай кала турган болсо, маселени чечүүдө ортомчулар болуш керек деген пикирлер да бар. Надо обратиться, ну, наверное, к третьим силам. Биз үчүнчү күчтөргө кайрылышыбыз керек. Бул учурда Россияга. Анткени өкмөт башчы өзбек кесиптеш менен сүйлөшүп келди. Биздин чек арачылар Ункардогу 20 күндөн бери күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөшүүдө. Бирок абал оң жагына чечилбестен жасалма түрдө күчөтүлүүдө. Ал жакта ким бийликке келет? Инаятовпу, Мирзиёевпу же Азимовпу деп күтүп отура берген да болбойт. Кошуна мамлекет акыркы бир чечимге келиши керек да. Кыргызстандын 4 жаранын бошотууну сүйлөшүүлөр аркылуу жакын арада ишке ашырса болчудай дешет эксперттер. Ал эми мындай кырдаалга алып келген чек арадагы талаш тилкелери боюнча маселелер жакында чечилбейт. Андыктан эки өлкөнүн чегин делимитация жана демаркациялоо толук аяктамайынча бул сыяктуу окуялар кайталанбайт дегенге кепилдик жок. Аман Бакиров, Александр Симонов, НТС.